Мен өзүмдүн атым Замира Кудайназарова Жумагуловна. Өзүм Таш Көмүр шаарынан, Жалал Абад областынан келдим силерге. Ошо биз дагы ошо Келечектин атын угуп, очередке турдук эле. Кудай буюрса, мынакей бүгүн үйлүү болуп, тамдуу болуп, сүйүнүп, силердин ойбоюңарга койбой сүйлөп берейин деп артыңардан кууп келдим. Жаман рахмат, эжеке. Эми баягы тутулуктум дедиңиз, кантип угуп калдыңыз, кантип ишендиңиз? Менин баламдын достору иштейт экен. Анан балам айтып келди: «Ушундай апа Келечектен үй алып атышыптыр». Биз өзү 10 жылдан бери эле үй алабыз, мынтебиз деп эле акча топтоп жеткизе албай жүрдүк да. Анан балам айтып келгенден бир угуп койдук. Анан дагы деле баягы ишенбейсиң да балага. Анан өзүбүздүн Таш Көмүр шаарынан дагы Келечектен көптөр там алды да. Өкүл кызым да алды. Анан кийин кайран өзүм кайра балама айта баштадым: «Кой, чындап эле Келечектен жазылсак окшойт биз деле», — деп. Анан очередке туруп, анан кудай буюрса, бүгүн тамдуу болуп отурабыз. Баягы эми ошончо акча төккөндөн кийин кыжаалат болот экенсиң да. Анан баягы сабырдын түбү сары алтын дегендей, аны акчабызды алып алып дагы кайра башка жака иштетип ийбейли деп, кудай буюрса, берет бул балдар. Мен өзүм келип бул жерди көрүп кеткем да. Көрүп, жакшынакай эле иштеп аткандан кийин, анан экинчи жагынан Келечекке келдим. Келгенде мен дагы эмнесине ынандым: баягы өзүбүздүн төккөн суммадан дагы айына 2000ден кошуп төлөп атпадыкпы. Ошол 2000 дагы топтолуп келип, аркадагы адамдарга там алып берет дегенден ошого ишендим мен. Анан кудай буюрса, биз өзүбүз деле ошо 2000ди кошуп төлөп берип аттык да. Ошон үчүн биздин алдыбыздагылар дагы там алды деп ойлондум да. Анан эми кудай буюрса, эми биздин артыбыздагылар да алат. Биз да мына мындан арка дагы кошуп төлөйбүз да. Ошо 5 жылда төлөй турган болуп сүйлөшүп, 5 жылга эметип алдык да, жаздырып алдык. Биз өзүбүз 2 миллион 800гө жазылганбыз. 825пи, ушундай төлөгөнбүз. Андан кийин, кудай буюрса, азыр аяк бияк 45 000 долларга алдык. Үстүнө өзүбүз акча коштук. Эки комнаталуу, экинчи этаждан, 104-сериядан, жакшы Молодая гвардия Баканбаевадан алдык. Биринчиден, ушу Келечектеги Келечек ишканасына, Келечектин жетекчиси Элеман мырзага терең ыраазычылык айтам. Себеби биздин баягы 20 жылдан берки ниетибизге бүгүн жетип, ошол көксөгөнүбүз аткарылып отурат. Кудай буюрса, монтип балам жакшынакай үйлүү болуп отурат. Анан ушу силерге ийгилик, ишиңерге ийгилик, кудайым колдосун. Силерге да жакшы адамдар жакшы ниет менен келишсин. Компаниянын өзүнүн аты айтып аткандай эле, келечекте ар бир кыргыз инсанды тамдуу кылганга кудайым насип этсин силерге. Анан биздин кыргыз элиме кайрылаарым ушу ар бириңиздерге да ушундай тамдуу болгонго насип этсин. Келечекке жазылыңыздар. Келечектин келечеги кең буюрса. Башка компанияларга караганда мен ошо 2000ине ишенип келдим да. Ошол, мисалы, ошол 2000ди деле, может, көбөйтүп койсоңор деле болот, 3000 кылып койсоңор деле. Себеби баягы там алгандарга дагы батыраак болобу дейм да. Азыр эми 2000ге эмне, 5 кило эт келет көп болсо, туурабы? 2000ге 5 кило эт келет. 5 кило этти 10 күндө жейсиң, мейли, жарым килодон жегениңде дагы.